Источники болсо, мен кыргыздын улуттук күмүштөн жасалган сөйкөлөрдөн алгам. Мен коллекцияма 2,5 айдан ашык убакыт кетти. Биринчи коллекциямды жазардан мурун мен ойлогом, бат эле жазалат го, оңой эле го деп, бирок андай болгон жок. Аябай кыйынчылыктар көп болду. Мындай коллекцияны кылыш үчүн көп аракет керек экен, издөөнү керек экен. Жөн эле жасап коюш деле болбойт экен. Быйыл тарых жана маданият жылы болгондуктан мен атайын ушу кыргыз элимдин байыртадан бери келаткан элечегин алып ушу биздин жаш азыркы жаш муундар унутпасын, ушу жаштарыбыз ушундай кийимдерди кийишсин деп азыркы убакытка ылайыктуу өңүн да тандап баштарына кийилген шапкаларын, чыптамаларды, узорлорду азыркы убакытка ылайыктап жасалган.